Анжелика болочок күйөөсү менен эки анжы ойдобу? Ырчы Анжелика жүрөгүнүн ээсин тапканын жарыялап, бирок толук маалымат бербегенинен улам ар кандай божомолдор жарыла баштаган. Кызыгы, ал жигити менен чогуу түшкөн сүрөтүн Инстаграм баракчасына жарыялап, бирегидей билдирүүсүн жазып, бирок кайра өчүрүп салды. Мындай көрүнүштөн улам кайрадан шек саноолорго өзү жол чаап атпайбы? Суроолор жаралууда, а жообуна ар ким өз алдынча чечмелеп алса керек. Болору болуп, боёсу кангандан кийин ачык эле маалымат бербейт беле же мунусун да кайсы бир убакытка чейин жигит катары кармап жүрүп, сырдуу маанайда жарнамалап, анан пайдаланып туруп ыргытабы? Балким, чындап эле бойдок жүрбөй, өмүрлүк жар кылгысы келдиби? Токочу бар бала сүйкүмдүү дегендей, капчыгы калың болсо, башкасына көз жумуп коебу? Негизи Анжелика шоу дүйнөдөгү бүйрү кызыткан айым болуп аткандан кийин, чын эле жеке жашоосун хайпка айлантып, бул жагынан да упай алгысы келгени байкалат. Атайын имиш ушактарды чыгаруу менен жашап, ошондон кайф аларын иш жүзүндө көрсөткөнү ушулбу? Маалымат булагы: Аргумент kg. Самара Каримова кимди издеди? Ырчы Самара Каримова тамашоочу Мурат Жалиевди издеп жатканын өздүк баракчасына жарыялады. Сүрөттөгү мырзаны ким көрдү? 5 күндөн бери таппайм. Сураныч, табышып коюңуздар. Ким таап, түз сүйлөштүрсө, сүйүнчү бар деп, таап берген кишиге 200 бирдик убада кылды. Мурат Жалиевдин сүрөтүн тиркеп койду. Ырчы Самара Каримова таанымал тамашоочу жигитти эмнеге издеп жатканын тактаган жок. Маалымат булагы: Аргумент kg.